Hemen içine cılan çak olan. Demeyeyim de kız kere kay. Çıkarış gerek duyuyorsun. Aa Tura, soruş gerek. Yem yemin harbatas var. Tiyakta reyaline toltır aldım var o suç. E koyula çıkayakta cumhurta etmeyi. Ne hoş ol işin otası var o. Karagan avuşkan sözleri için. Kaysi gelesi o burana var mı öyle? Boşunan tanıda vaytta gülesi. Ne oldu şey? Koy otur çay. Altında uykandan beri bağırız başımızda cevap koydu o şey. Dersin ya! Ne konsept kurgunu çıktın abi? Ece kişinin akırın arka yıkırası bir hatta kızın muhtu otadı. Ha senin de kızın muhtu otadı. Çok konsept kurgunu çıktın. Ha onu gör. Bu serialga çeyin biz studiyada Elemne Date degen dolborun kılışıbız. 4 sezon bolgon. 4 sezondan keyin biz kişine başkaça bir deme kılışıbız kerek eken. Kıska kıska okuyalardı emes bir çoğun okuya jazıp görüş kerek dep oylanıp atıp. Ошондо бизге продюсерлер Ростислав Ященко менен Данияр Болотбеков ушундай идея айткан, балким аябай харизматичный жакшы актёрлорду бир мындай локацияга кошуп туруп бир окуя кылып көрбөйсүңөрбү дегенде, ошо кошуналар жөнүндө кылып көрбөйлү деген идея чыккан. Начали! Есть. Так. Кадр 1.3. Тишина! Стоп, ты голосец! Саламат сыңарбы, менин атым Бектур Усенов. Адилеттин карманын ойнойм. 1-1 бургер. Сенин сүйүктүү даамың. Салам достор, мен Тогуна Арзыкеева, кошунан тандабайт аттуу сериалдын карманы Мэрим. Бул деген жылдыз да. Популярный еще. Мен атым Актан Рыскелдиев. Коштан тандабайт сериалында, анан Кошуналар киносунда Жома Салмурбековтун ролун ойнойм. Жома, Жома, король у себя дома. Мен атым Эрмек Талайбеков. Мен Абайдын ролун ойнойм. Танышканыма абдан кубанычтамын. Мен атым Абай. Мен Айжан Аденова Кошунан тандабайт сериалында Диананын ролун аткарам. Өзүңдү эле карап койбойсуң. Сам же сказал. Жолого. Жардам кереги жок. Менин атым Радик Ашымов, Кошунан тандабайт сериалынын жана киносунун режиссёрумун. Кошунаңды карап сен жамандаба, сөздөрүн жүрөккө сен жакын алпа. Кантай болбосун ал сагаттарын бай, жашоо бергелет кошунаңды тандаба. Негиз мага бул киного сериалга сунуш түшкөндө албетте биз жаңы эле чоң долбоорду жыйынтыктаганбыз Элемне Дейтти. Анан эмне кылсам деп коюп жүргөм да. Анан ошол учурда студиядан сунуштап калышты. Ушундай жакшы сериал баштагандабыз кошуналар жөнүндө. Сенин образың моундай, моундай, моундай. Анан мен сценарийди окугандан кийин өзүм турбаймынбы? Сценарийди берди, окуп көрүп карманымды сурадым, сценарийди сурагандан кийин мага өзүмө жакты да. Жагып анан буга чейин бир дагы сериалга катышпагандыктан өзүмдү мындай сынайын деп чечип макулдугумду бердим. Анан эң биринчи суроом эле Адилеттин ролун ким аткарат деп сураган болчумун. Жөн эле өзүм жашоом менен жашап жүргөм. Анан кийин режиссердон сообщение келди. Сага роль бар, ушундай ролду ойной аласыңбы, мондай мондай ролду жаратыш керек деп. Адилет жөнүндө айтып берди да. Анан кийин болсо жашоомдогудай эле роль турбайбы десем ошо ошол сыяктуу эле дейт. Бизде Кыргызстанда биринчилерден сериал тартылып, анан балдар чакырганда эле дароо эле макул болдум. Анткени сериалдын ичине кантип тартылат, эмне болот, полный билгим келип, иштегим келип жүргөн. Эң башында сценаристтерге сразу эле айттым да. Эмнеге ошунча кандай оо жок кыздардын ролун мага постоянно бересиңер депчи. Кстати, бүгүн важный уборка жасап койчу. Менин оюмча ушул режиссер
актерлорду негизи жашоодогудай эле деген сыяктуу кылып тандаганда, бүт актердин барынчы жашоодо кандай болсо, кинодо дагы, сериалда дагы ошончуп ойноп бериш керек деп. Актерлук топто бар аябай профессионал деп ойлойм. Анткени биз башында эле кээ бир актерлор сценарий жазылып атканда эле тандалган. Мисалы, Актан Рыскелдиев менен Назира Айтбекова башында эле ошолор ойнойт болуш керек деп билгенбиз сценаристтер менен. Эрмек менен Айжананын ошо алар менен сүйлөшүп мындай роль бар дегенде алар дагы макул болгонун аябай ыраазымын. Анткени алар дагы өздөрүнүн образын аябай катуу кирип сонун ойноп беришти. Негизи эле баары профессионал. Толгунай Арзыкеевни кастинг катары алгам. Бирок Толгунай келгенден кийин сразу Толгунайды жакшы көрүп калып, все, меканы таптым деп ойлогом. Эң аягында Адиктин ролуна Бектур тандалган. В целом сериал жөнүндө мнением өтө жакшы. Негизи элге аябай жакты. Мага көп өздөрү айтышты. Кыдырбай экөө, өзүңүздүн ролуңуз аябай жакшы экен. Анан жашоодо сиз өзүңүз ушундайсызбы же бул ролбу деп. Мен өзүм ушундаймын да. Анан айта кетейин, Эрмек менен Абайдын эч кандай байланышы жок. Биринчи сезондо аябай жаман көрүштү эле, экинчи сезондо мага переживать этишти эле, үчүнчү сезондо тоже бир четтен жаман көрүшөт, бир четтен жакшы көрүшүп, иншаллах элдин эме кылды окшойт, аябай переживать эттир деген окшойт. Жома негизи мага жакын да, мен баягы өтө башкача бир тим эле деп андай нерсени деле ойногон жокмун, өзүм деле ойнодум негизичи. Болгону оорчулук жараткан жерлери жанагы ар кандай ичимдиктер ичкен, ар кандай абалда болгон, абалда дегени мас болгон абалда болгон сыяктуу эпизодтор болгондуктан ошолор кичине оорчулук жаратпаса эле, анан дагы бир оорчулук бул Назира менен чогуу тартылган жерлерде да. Анткени Назира менен баягы кандай десем, экөөбүз аял күйөөсүн ойнойбуз да. Менин аялым бар, Назира бойдок деп койсом. Кыскасы ушундай жерлерде баягы кескесте ыңгайсыздык болуп кетип атты да. Бар деле баягы эми тартынат экенсиң да. Съемка башталганда негизи оңой эле болду. Биринчи күнү мындай кечигип, мындай шашпай жүрдүм да. Негизи экинчи сезондо мен сериалга тартып атыптырмын, кой кичине серьезный отношения кылайын дегем да. Мындай биринчи сезон көз ачып жумгуч алып өтүп кеткен болчу. Сериалга тартылган мага оор эле болду. Анткени мурун мен КВН ойноп жүрчүмүн. КВН ойногондо өзүңдүн эмоцияларыңды ойногонуңду экранга караганда такыр башкача экен да. Мисалы үчүн КВН ойноп жүргөндө көрөрмандар алысыраак отурат, ошондуктан переигрывать этип орусча айтканда ошентип ойнош керек да. Киного тартканда акырын эле мындай кашыңды жылдырып койсоң же көзүңдү чоңураак же кичинекерээк ачып койсоң өлө билинет экен да анын баарычы. Сценарийди толук окугандан кийин Диананын образы мага абдан жакты. Анткени менимче бул каарман аябай терең, акылдуу, мээримдүү айым. Анан ошо 12-нчи эпизодду тарткандан кийин, чыгаргандан кийин көп комментарийлерди аябай мындай жакшы сезимдер менен окудум да. Оорчулук деле болгон жок. Билбейм, менимче бардык группа менен иштеген мага жакты. Эч кандай тока позитив менен ха-ха-хи-хи болуп эле иштедик. Андай кезде эч кандай оорчулук болбойт. Говорится за мной должно, да. Биз эме. Баярдан болот. Жок, барлыгы айрыкча кадырбай экен сизге чоң рахмат. Эки жол айтылат да, бул айтат, бул жок. Жок, должок деген мага тиет. Должок деген экинчи жол айтасыз. А мен эмне кылайын? Мен кечир койчу дейм. Пожалуйста. Ради всего святого дня, Диана. Начали? Майрамбек! Мен сен табам! Биз ошо биринчи сезонду жазып баштаганда Данияр Болотбеков
Достарын чакырган Россиядан, Москвадан. Кухня анан отель Леон деген сериалды жазчы. Биз ошо сценарийдин башында бизге мындай лекция катары сериалда мындай болот, тигиндей болот. Кармандар ар кандай болуш керек, бири-бирине окшобош керек деген жакшы кеңештерди берген. Мына ошондон кийин анан биз сценарий жазып баштаганбыз. Адилет менен Бектурдун окшошкон жерлери аябай эле көп. Башка актерлордой эле жүрүш туруштары да, манералары, сүйлөшкөн манералары, мындай күлгөндөрү бар эле окшош, бирок жашоодогу позициялары кичине башкачараак деп ойлойм. 50% окшоштугу бар окшойт Мэрим менен. Негизи эле ал карманды биз өзүбүз аткарганбыз да, мисалы үчүн. Мен кандай ошону сезсем, ошондой аткарган болчумун да. Балким башка кыз кичине Мэримди башкачараак кылып аткармак. Демек мен ошондой сезгендиктен ал менин 50%дык өзүм да. Сценарийде жазылган сөздөр, интонация бул Мэрим. Сериалдагы Кыдырбайке ил актыгы окшош, мындай жашыктыгы дегеним, жашайын бирөөнүн проблемасын уксам эле чыдабай кетем. Тез урушуп кеткен жагы окшош, берешендиги окшош. Жума актанга 70% окшош деп коеюнчу, 70%. Калган 30% жанагы жаман адаттары, жоопкерчиликтен качканы, жалкоолугу, анан ичкени, анан иш кылса ошол сыяктуу нерселер, жаман нерселер да. Мен деле жашоодо мындай аз бирок процентим бар да мындай оо жок кыздардын. Серьезно айтсам, бул образ сезондон сезонго ачып баратат да. Анан ошо экинчи сезондо эң мындай экинчи үчүнчү сезондо мага аябай жакын болду да. Көп эле жеринен окшош. Жанагы Абайдын сарказм менен сүйлөгөн жерлер. Мен эси чоо бул ресторандачы. Ачылгандан бери иштейм. Мен деле саат 8 келгем. Тамашанын негизи мындай подача айтканда мындай сарказм менен айтыш керек да, ошондо тамашаң катуураак келет. Анан көрүүчүлөр, негизи эле да, бул киного тиешеси жок. Көрүүчүлөр бир тамаша деп турган, сен көзүңдү карап туруп атышат да, булар күлөбү же күлбөйбү депчи. Бул негизи туура эмес да. Күлбөй мындай айтып койдуң, күлсө күлөт, күлбөсө жок да. Абайдын образы ошол жагы менен жазылган деп ойлойм. Кээ бир учурда ойлонуп калчум да, мындай учурда Мэрим кантип сүйлөмөк, Мэрим кандай решение кылмак, анан Толгонай кандай кылмак депчи. Ошол учурда мындай сабырдуу болуш керек дегенде Мэрим жардам берчи, анан кой эми ошол жерде өзүңдүн границаң билишиң керек дегенде Толгонай жардам берчи да. Адилеттин деген минусу бул кичинекей эле проблема болсо же бир жоопкерчилик бир момент болсо, ал аябай катуу ойлонуп, ошого аябай катуу переживать этип, анан кийин баарын тескерисинче кылып салат да, баарын туура эмес кылып салат. А Бектур болсо андай нерселерге жашоосунда оңоюраак отношение кылат. Проблема болсо ал проблема чечилет деген эсепчи. Мен деле баягы үйдө жумуштар болуп атса, бир кара жумуш болуп атса, ар кандай шылтоону айтып качып кеткен күндөрүм көп эле болгон дечи. Жома окшош эле экенмин негизи. Мал ойлоңуз, от жагам деп анан сиздин жүрөгүңүздү окшорт деп жүрөңүз. Жатыңыз чайтап, кайтакларды айтпайм. Эмне болуп кетти, чоса топ? Апа! Стоп. Отлично. Ох, астындагылар дөп көсүн үзөм. Все, начали. Анаржич. Анаржич. Анара эжечи. Күлдүрбөчү. Анара эжечи. Мне кажется, эми актам экенин карап эмес, Надежан карашам. Негизи эле мен караган жок, мен караган да эмес. Анара эжеч. Анара эжеч. Анара эже үйдө эмес беле десең. Анара эже үйдө эмес беле. Сериал деген нерсе унутулуп калган болчу. Көптөн бери сериал жок болуп, биз еще чыгып атканда мен сразу билгем, биз бир серия эки жумада бир жолу чыгарабыз деп. Анан
элге жагабы, Гинг мурунку сериясында эмне болду эле эстейби, негизи эле мындай сериалды көрүп атканда бул карман менен эмне болот экен, кийинки серияда эмне болот экен деп ойлош керек кой элдер. Анан ошо унтулуп калбайбы деп башында аябай корккум. Бирок ошо сериал жок болгон үчүн, башка конкуренттер жок болгон үчүн ошо бизди элдер жакшы кабыл алып, жакшы көрүп, анан биринчи сезон бүткөндөн кийин биздин актёрлор дагы, мен дагы, биздин сценаристтер дагы өзүбүзгө аябай ишенип, бир жумада бир жолу чыгарып, экинчи сезондон кийин сразу үчүнчү сезонду чыгардык деп ойлойм. Сериалдын бир жерине кичине уялам. Жанагы Диана менен Абай экөө урушуп кетет эмеспи эң аякы серия. Бул биринчи сезондон башкары эле. Кичине туура эмес аткарып койгом да. Шашма болуп калган үчүнбү? Же кичине даярданбай калган үчүнбү, же өзүмдүн эле профессионалдык жагынан жакшы болбой калган үчүнбү? Диана аябай жакшы аткарган. Диана өрлө аткарып атат да аны. Абай болсо бөлдүрөп жүрөт да аркасынан элечи. Ошол жерин кичине мындай башкачараак ойносом жакшыраак болмок деген жерим бар да. Биринчи сезондо эң биринчи жолу ыйлаган жерим бар болчу. Ошол жерде такыр көрө албайм да. Анан именно ошол жери телевизордо көйгүзсөм же бирөөлөр ошол жерди көрүп аткан болот да. Инстаграмдан дагы именно ошол жерин отметка кылыпчы. Кадимкидей мынтип кайра артка жашоону алып баргым келет да, кайра баштан ойногум келипчи. Себеби ал жерде мен такыр башкача ыйлаганмын да, мындай чын жүрөктөн болбой калган. Себеби мен өзүмдүн жашоомдогу болгон бир кыйынчылыктарды эстеп, өзүмдү кыйнап ыйлаганда болгон да. Анан кийин башка актёрлор менен сүйлөшүп, башкалардан кеңеш алгандан кийин түшүндүм да, көрсө мындай метод кичине туура эмес экенин. Тартуу учурунда мен режиссёрдон сурап, эгерде өзүмө жакпай атса, ошол жерден эле тарттырып салам да. Кое турчу, мага жакпай атат, дайыр дубль берчи, мен азыр жакшыраак ойнойм, анан ушуну киргизесиңер деп, анан кайра 2-3 дубль ойноп берген да учурлар болгон да. Ошондуктан мүмкүн болушунча колдон келишинче ошол тартуу учурунда эле ошонун баарын аткарып салганга аракет кылам. Андан кийин экрандан чыккандан кийин жаман көрүп калганын кереги жок да. Биринчи сезондо мен атамды үйдөн чыгарып аткан, Адилет атасын үйдөн кетирип аткан болот. Бул менин үйүм эмес, ата, кеткиле өзүңүздүн үйүңүзгө деген сыяктуучу. Ошол жерден Асхат байке менен ойногондо, мен атамды ойногон Кыдыр байке ыйлап ойнойт ошол жерденчи. 4 дубль болгон, 4-пү же 5 дубль. Асхат байкени мындайдан тартканда көзүнөн жаш актырып берген, анан жакыныраак тартканда көзүнөн жаш актырып, анан кийин эми сени тартабыз деди да. Анан кийин мага айтты да, эгерде сен да көзүңө жаш агып, көзүңө жаш толсо, анда сонун болот деди. Такыр кыла албай койдум ошол нерсени. Асхат байкенин негизи артынан тартып аткан да мындай. Анын бети деле эмоциясы көрүнмөк эмес болчу, чисто мага жардам берип ойноп берип аткан. Ал жерден дагы Асхат байкенин көзүнөн жаш агып атса, мен болсо блин, даже арты менен ойноп көзүнөн жаш актырып берип атат деп өзүм депрессия болдум аябай эле. Атасын үйдөн кубалап чыккан жери бул өтө мощно жазылган да. Анткени ошол сериалдан кийин өтө эл аябай мага дагы мындай жолуккандар, чалгандар болду. Чын эле ошондо эмне болду эле, андай мисалы окуялар көп да, аны ким жазды, режиссёру ким деген суроолор көп болду. Ошондон мен даже ойлойм, кичине мактанып койсо, ошол сериядан кийин спрос аябай кетти да, чынын айтканда. Апаң сага аябай ишенчү. Ошонакта. Болбосо менден жардам. Эки үч күндөй мындай настроение жок болуп, блин, ушундай көрсө актёр болгон аябай эле кыйын экен, мындай образование керек экен, же жанакы ырчылардык мындай, мисалы үчүн кээ бир ырчылар бар го, төрөлгөндөн баштап чоңоюп өскөндө уже ырдай алышат да, мындай орусча айтканда природный голосу бар да, ырдай алышат. Актёрлордуку дагы ошондой эле экен. Эгер кээлер болсо төрөлгөндөн баштап кыйын ойноп баштайт, өзүн уже мындай сезип турат, биякта канча ойнош керек, тиякта канча ойнош керек. А кээлерине үйрөнүш керек экен актёр болгонгочу. Сценарийиңди бүткөн турбайсың ба? Ошону куттуктайын деп кеткен. Мен ойлогом экөөң бир жака кеткен окшойсуңар деп. Саламатсыңарбы? Последний был в тему. Истерика. Как это можно
показать. Вязан? Негизи өзүм тамаша ойноп жүргөндө, элемне дейтин сценарийин жазып атканда, элемне дейти тартып атканда, тартылып атканда биз аякта башкача юмор кылчубуз. Анан кошунан тандабайтты кылып баштаганда башында эле ойлогом бул сериалды мисалы англисчеге же орусчага же казакчага өзбекчеге которсо алар деле кармандар менен эмне болуп атканын түшүнүш керек да. Бизде там Ош, Бишкек, там Нарын, Эт, анан Талас мындай тигиндей деген тамашаларды алып эле коёл деп башында эле чечкенбиз. Анткени биз ошо кичинекей Кыргызстанда жашап, ошо ошондой нерселерге бөлүнөбүз да, даже если тамаша катары болсо, баары бир деле. 3 сезон бою мага жаккан эпизод, мага жаккан учур э. Негизи эле мен өзүмдүн линиямдын ар бир эпизодун жактырам негизичи. Негизи ар бир серияда өзүмдүлөрдү, өзүмдүн аткарган жерлерин көрө алам деп коём да. Бирөө мени подстава кылып туруп, анан кайра мен мест кылган учур жанагы. Кеш аймалат эмеспи? Мындай ар кандай кыйынчылыктарды түзө берет, анан мени подстава кылат. Анан мен болсо баягы наоборот эме кылбай сабырдуулук кармап туруп, анан сабыр менен кайра акырын мест кылып койгон жерлер жагат да. Да блин, все четко было. Жанагы Адилеттин Мекадан кечирим сураган жери жагат. Мындай өзүнчө эле постановочный мюзикл сыяктуу, мюзикл эмес, эми постановочный сцена болуп, ошол жерден баары вальс билеп, анан Адилет болсо мындай шариктердин арасынан тип гүл менен чыкканда мындай көбүнчө кыздарга эгерде ошентип кечирим сураса аябай жыргамак болуш керек кыздар, ошондуктан ошол жери жагат биринчи сондо. Мага сериалдагы жаккан жер мындай кайсы жерде сувы болсом ошол жер жагат да. Ойногон без разницы. Кайсы жерде милашка же мындай көздөрүм аябай ишендирсе ошол жер жагат. Үчүнчү сезондун жанакы Адилет өбүшкөн жагат дейт ошо. Үчүнчү сезондо ошол момент жагат да. Мисалы үчүн элдер үчүн бул мындай аттракцион болот да. Анткени Адилет болсо тиги Айдай менен кетип калып, анан кийин аны болсо Мека көрүп калып, анан Мека авария болуп, анан Адилет Мекага барып, анан эмне болот деп түшүнбөй, ошол жагы аябай сонун жагат да. Анткени сериал деген негизи менин оюмча ушул сыяктуу болуп тартылыш керек да. Постоянно переживание, постоянно мындай ух жакшы болуп баратат, эй жаман болуп кетти, анан жакшы болуп баратат, жаман болуп кетти депчи. Бир жери бар го, Адилет экөөбүз скамейкага отуруп, анан айтам да, свадьбаны эле өзүм кылам, калган баардыгын өзүң кыласың деген жерде мындай чачым мындай кудряшка, мен да жашынакай да. Адилет да башын мынтип тигизип коет го, мындай романтично да. Хотя этого не было в сценарии, просто решил так сделать. Деп эле. Үчүнчү сезондо Диана өзүн баласын калтырганда ошо врачтан чыгып баратканда ошо коридордо. Готовы? Начали! Русяновтун ордуна Эркин Нурбаев ойномок. Жана Чыңгыз Султанов дагы ойнойт болуш керек деп ойлогом. Чыңгыз менен даже сценарийди окуп экөөбүз сүйлөшүп көргөнбүз, ушундай ушундай образ деп. Толгунайдын ордуна Айпери Чотонова бар болчу варианттардын арасында. Жана Назби Айдарова. Кастингке келип аны менен сүйлөшкөнбүз. Бирок ошо Назби Айдаровадан келгенден кийин, ал келип кеткенден кийин эле сразу Толгунай келип аны менен сүйлөшүп, ошо Толгунайды мен сразу көргөндөн кийин эле сразу ойлогом, мына ошо Мек экен деп. Абайдын ордуна Улан Барпиев болмок.
же Эркин Үсүнбаев болмок. Диананын ордуна Мадина Талипбек деп ойлоп жүргөмүз. Жома менен Жака башында эле билинген болчу да, ким болот экен. Сериал боюнча бир кызыктуу нерсе бар. 3 үй бүлө 1-2 сезондо тартылып атканда 3 үй бүлөбүздүн үйлөрүбүз шаардын ар кайсы жерлеринде жайгашкан да негизи. Мисалы үчүн Адилет менен Меканын квартирасы шаардын бул башында болсо, Жома менен Жаканкы 2 башында, Абай менен Диананыңкы 3 жердеги квартира, анан кийин подъезд жанакы эшиктери кирип чыккан жер болсо, ал 4 жерде точкада да. Баары бир жерде эмес, 3 үй бир кошуна эмес, бул болсо монтаждан ушундай кылып калган да. 2 сезондон баштап Жоманын дарегине, Жоманын дарегине деп койдум мен, менин дарегиме. Неге дегенде элдер сериал менен жашоону көп кеде айырмалабай кетишет да. Көчөдөн жолугуп алып, "Сен эмне мынтесин, тигинтесин" деп баягы. "Оңолбойсуңбу" деп. Мага чем мен актан ырыс келди дейтмин да, ал Жома. Анан анын дарегине аябай көп негативдер айтыла баштаган. "Жома, сени көрсөм нерв боло береме. Сен тажаттың, сен жүдөттүң. Сен тартылбай эле койчу. Жоманы жоготуп алачы. Сен эмне үйдү өрттөп салдың анан? Ал эле бул эле" деген сыяктуу көп негативдүү сөздөр келген да. Жана мен негативдерге негизи эле көнүп калгам. Ошондуктан ал жактан таптакыр маани берген жокмун. Болгону мен билчимин, сезчимин. 3 сезон бар. Анан 3 сезондо сөзсүз түрдө Жоманы оңдойбуз. Жома жакшы болот, Жома красавчик болот депчи. Жок, тилекке каршы жаза албайбыз. Мен тамак жасаганга деле такыр. Мындай. Возможность деле болгон жок. Тамак жасагандан жумуртка курган деле, анан картошка курган деле. А так башка эч кандай деле тамак жаза албайм. Жалгыз калганда ачка калам, кстати. Начали? Мен жашоодо Диана болсом, мен эч качан Абайды кечирмек эмесмин. Көп комментарийлерди окудум. Эмнеге кечирдиң? Эмнеге ушундай пример подаёшь деп? Эми бул сценарий да. Хэппи-энд должен быть всегда. Тиги Абай менен Диана өкө урушуп жүргөн учурда көрүнгөн эле келип алды эле. Эмне чогуу бирге болосуңарбы деп эле сурап элечи. Эмне эметесиңер да, чогуу бул эме кылып айтасыңар да деп эле ар ким келип сурай беришти ошол чогуу болобу же чогуу болбойбу дегенде. Мындай прям деле сурап Жома жөнүндө айтчы кстати. Жома жаман нерв кылып ийет, жаман кызырды келтирет депчи. Бул абдан жакшы да, анткени актан ошол образды мыкты аткарган да. Көбүнчө айымдар жазды, сиздин ролуңуз аябай жакты, сиздин образдарыңыз мындай аябай жакын болду мага, мен деле ошондой ситуацияда болгом, мен да жолдошум менен мынтип урушкам, силерди көргөндө ыйлагым келип ыйладым деп. Биз силерди мындай аябай жакшы көрөбүз, анан сиздин каарманыңызга аябай ишенебиз деп. Сериалдагы авариядан кийин кичинекей мындай кыздар балдар келип алып, "Же сиз больницада жатып атасыз беле" дегенде кадимкидей жаман болуп кетчүмүн да, "Эй мен ал кино" депчи. Бирок антип да айткандан коркосуң да, себеби кичинекей балдар ушунчалык ишенет да. Бул чын эле кинодогу каарман, бул мээрим депчи. Анан мен болсо, "Мен айыктым" десем, "Же анан бат эле айыкып кетипсизби" деп ушинтип сурай беришкендер көп болгон болчу. Жаңы эле азыр продюсерлер менен көрдүк кинону. Продюсерлерге жакты. Ошо мен ошо продюсерлер менен кинону көрүп туруп, анан бияка келдим интервьюга. Бул чыгарылыш качан чыгат экенин билбейм. Бирок кино, кошунолор кинодо 11 ноябрда бардык кинотеатрларда, бүт Кыргызстандын кинотеатрларында болот жана Кудай буйруса Москвага барабыз жана Россиянын башка шаарларына барат болушубуз керек. Бир адамдын оюна келбеген нерсени жазат да булар да бир жана ошону ойнодук. Сим-сим откройся дегендейчи. Жаңы каармандар кошулат, аябай кызыктуу каармандар кошулат. Алар менен ойногон аябай кызыктуу болду. Арнис Байке менен Альбина Эже биз менен чогуу тартылып, анан баштылар менен эле жылдыздарыбыз баарыбыздыкы келишип, анан компашкага аябай мындай оңой эле кирип кетти да. Жалпысынан жакшы тасман болду деп ишенем. 11 ноябрдан баштап элдердин назарына салабыз. Кудай буйруса баардык кинотеатрларда Кыргызстан боюнча.
Анан бул кино негизи 3-чү сезондун деле уландысы деп койсок болот, анткени ошого байладык да баягы. Бирок силер балким мындай да болушу мүмкүн. Сериалды көргөн эмес болсоңор, баары бир деле киного барып туруп, кинодо эмне болуп атканын любом случае түшүнөсүңөр. Анткени кинонун сценарийи ошондой жазылган. Сериалдын бир да сериясын көрбөгөн адам деле кинотеатрга келип отуруп туруп эмне болуп атканын түшүнүп, бул кайсы каарман экенин, бул эмне болуп атканын түшүнгөн үчүн ошондой кылып жазганбыз да. Мага жакты, мага жагып атат, кудай бурса. Жакшы кинолордун катарын толтойт деп ишенем. Юмор, сюжет, актёрдук курам аябай сонун түзүлгөн. Ошондуктан бул кинодон дагы рахат алып, жакшы көрүп калган кошуналардын актёрлоруна суктанып, кошуналардын окуяларына күбө болуп кетесиңер деп ишенем. Барыңыздар чакырасыз албетте кинотеатрларга. Анан эгерде бул кино аябай жакшы кетип кала турган болсо, анда кошуналарды сериалда эмес, кудай буйурса, кинодо улантабыз. Кошуналар киного деп чыгып атабы мына, э? Балким кошуналар кийинкиси Турцияда, балким кошуналар Египетте, кошуналар Америкада, кошуналар Кореяда. Эми мен баарын айтып салганда лучше кинотеатрдан барып көрсүн да. Эмне күтсөңүздөр болот? Экшен, юмор жана кошуналар. Кудай буйурса, бардык кыргызстандыктарды кинотеатрдан күтөбүз.